Сезим 1-чи класстан тарта Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепте окуйт. 8 жылдан бери виолончель аспабын үйрөнүп, келечекте аталган аспап менен дүйнө жүзүн кыдырсам деген тилеги бар. Улассаттар өнөрү көп тилегиге жетиштим. Ошо Казакстанга чейин барып келек, ошо инструменти менен. Бияктан деле эл аралык конкурстарга да катыштым көп эле. Мисалы айта кетсек, ошо Казакстандагы Алматыдагы шаарында Жубанов мектебинде конкурс болуп өткөн. 2013 жылы ошондо биз барып 3-чү мерсен алып келген ошондо. Келечекте ошо өзүмдүн аспабымды кармап дагы ийгиликтерге жетишип, дагы көп жерлерге барып окуп келгим келет. Мен инструментимди чытагым келет. Виолончель аспабын үйрөнүү оңой эмес. Ал үчүн балада өзгөчө каалоо жана талант болуусу керек деген сезимдин окутуучусу Фёдор Фёдорович аталган мектепте эмгектенгенине жарым кылым болгонун айтат. Анын окуучулары бүгүнкү күндө чет мамлекеттерде чоң шаарлардын сахналарында таланттарын тартуулап, мектебибиздин атын чыгарып жүрүшөт дейт. В общем, в школе я больше 50 лет уже работаю. Мен бул мектепке 1962 жылы ишке кирген. Андан бери көп музыканттар ушул аспапты өздөштүрүп, профессионалдык деңгээлге чыккандарды аз эмес. Виолончель аспабынын өзгөчөлүгү адам жан дүйнөсүндө кандай сезимди жашап жаткандыгын жеткирип айтып берүүчү касиетке ээ деп айтар элем. Негизи эле азыркы чоң артисттердин көбү ушул мектепте аякташты. Мен өзүм искусство институтунда окуп жүргөндө виолончель менен чет мамлекеттин чоң сахналарында өнөрүмдү тартуулагам. Ошол тажрыйбамды бүгүн окуучуларга өткөрүп берип жатам. В общем, там трое уже в Америке учатся. Мектептин дагы бир сыймыктуу окуучуларынын бири Айгерим. Келечектеги мыкты скрипачтардын бири деп айтууга болот. Жакында анын Жапония өлкөсүнө барып, өз талантын тартуулаганы турганын мугалими сыймыктануу менен айтат. Она готовится к поездке в Японию. Айгерим Жапонияга кетүүгө даярданып жатат. Жапон дирижёру бул жакта балдар оркестрине дирижёрлук кылган. Андай оркестр Жапонияда да бар экен. Айгеримдин талантына баа берип, эл алдына ошол оркестр менен чыгуу сунушун айтты. Токио шаарынан алыс эмес жайгашкан Атару шаарына барат. Анда буга чейин ойнобогон Чайковскийдин чыгармасын аткарат. Недалеко от Токио. Жай мезгилинде июнь убагында барабыз атканбыз. Ойлогон эмес мен тандайт деп. Кандай кубандым. Кыргыз музыкасынын өнүгүүсүнө салым кошкон музыканттарды тарбиялап келе жаткан мектеп окуучуларды бардык музыкалык аспапта кол ойнотууга үйрөтүп, келечектеги мыкты музыканттардын чыгуусуна бардык шарттар түзүлгөн. Биздин мектепте 4 бөлүм бар. Мисалы, музыкалык аспаптар боюнча бөлүштүрсөк, фортепианолук бөлүм деп бөлүнөт, кыл аспаптар бөлүмү деп бөлүнөт, эл аспаптар бөлүмү деп бөлүнөт, анан үйлөм аспаптар деп. Ошо 4 бөлүмдө 500-төн ашык бала окуйт бизде. Республикалык болгон себеби бул биздин республиканын булуң бурчунан абдан таланттуу, абдан шыгы бар музыкага ошо республикалык деп аталып атпайбы? Ошон үчүн биздин ар кайсы аймагыбыздан, республиканын аймагыбыздан ошондой таланттуу балдар келип окуйт. Музыкалык аспаптар тууралуу кеп козгоп жатып, Мукаш Абдыраев атындагы республикалык музыкалык мектеп интернаты тууралуу айтканыбыз туура болор. Анткени аталган мектеп кыргыздын комузунан тарта дүйнө сахналарын мукам үнү менен багынткан музыкалык аспаптарды мыкты чеберчилик менен окуучуларга үйрөтүп, уясынан учуруп жатат десек болот. Акмарал Айыпова, Алтынбек Кубанычбеков, Таңманай программасы.